Мен эми Темир Аргенбаевичти көп жылдардан бери билемин. Бул жигит эми көп кызматтарда иштеди. Ушул кыргыз элинин кызыкчылыгы үчүн иштеген жигит деп мен билемин да. А киши кай жерде иштебесин, ушу өлкөм үчүн экономиканы көтөрүү, кыргыз элине кызмат кылуу деген ой пикирдеги адам. Анан эми кандайдыр бир себептер менен азыр ошол азыр бир жооп берүүчү органдарда отуруп атат. Анан эми мүмкүн болсо, ал кишини алып барып СИЗОго же болбосо башка жака кармабай эле, мүмкүн болсо үйүнө эле кое берип, ошо үйүнөн барып болгон маселелерди чечип турса деген ойдомун. Бул ойду жеке эле мен эмес, кыргыз коомчулугу, кыргыздын аттуу баштары, кыргыз элинин көпчүлүгү ушундай деген пикирде болуш керек. Ошон үчүн Темир Аргенбаевичти үйүнө чыгарып эле, бул киши эч жака качып кетпейт, бул киши өзүнүн жоопкерчилигин сезет. Анан эми менимче, ошондой кылыш керек дагы. Колдон келсе, бул кишинин эми анча мынча тигиндей мындай кемчилик кетирген адамдын баары бар. Антпей, наоборот, бул кишини ушул тажрыйбасын, басып өткөн жолун, билимин, бул киши макро, микро экономиканы жакшы билет, кайра муну кандайдыр бир пайдаланыш керек да. Менин оюм ушул.